Тестке даярдандым. Акыркы 3-4 күн ичинде катуу даярдандым. Бирок тесттердин суроолору жанакындай баардыгы бири-бирине окшош болгон үчүн кичине бир гана бир жерлерде айырмасы бар экен. Ошондуктан баягы жаңылып калбайын деп ошондон коркуп жатам. Себеби баардыгы эле суроолор окшош экен да. Анча арасынан карасаң анча мынчасы уже эме болуп калат экен да, жанакындай бир белгини берет экен, маанини берет экен. Ошол жерден жаңылышып калбайын деп коркуп турам. Даярдыгым жакшы. Өзүм Элетте өсүп чоңойгонмун, айыл жергесинде кыргыз мектепти бүткөнмүн. Мен ойлойм, кыргыз тилден сөзсүз жакшы, жогору бала аламын деп үмүттөнүп жатам.